Көчмөндөр оюну өтө турган Бактуу Дөлөнөтү айылындагы ат майданын эки курулуш компаниясы реконструкциялай турган болгон. Мурдагы курулушту бузуу иштери дээрлик 10%га аяктап калыптыр. Ошондой эле административдик имараттын орду казылып, таштар коюлуп калды дешет уюштуруучулар. Жаңы имаратта көрүүчүлөр үчүн орундуктардын саны 6000ден 8000ге чейин көбөйүп, VIP залдар жана соода жайлары да ачылганы жатыптыр. Башкача айтканда көп функциялуу болуп, дүйнөлүк стандарттарга ылайык курулат экен. Бостериде жана ярмарка өткөрүндө ошол эки жерде пробкалар болуп атпайбы? Ошол эки жерлердин бардыгын, ярмаркалардын баарын бияка көчүрүп, торговый алдыларынын баары торговый бутиктер болот. Булар суббота, воскресенье иштейт, ар бир суббота, воскресенье иштегенге чейин. Ошон үчүн биз ага канча машина токтош керек дегендей, мунун жанагы ушул ипподромдун благоустройствосун жасап атабыз. Ошол жерде 1260 жеңил машина коюлгандай, 26 автобус коюлгандай, жанагы благоустройствосын жасап, ошону жанагы асфальттап, ошо стоянкалардын баарын чечип атабыз да. Эми ипподром ар дайым эл аралык иш-чараларды жана жарманкелерди уюштура турган жайга айланышы мүмкүн. Жаңы ат майданында концерт жана ар апта сайын ат оюндарын өткөрүү пландалып жатыптыр. Ошондой эле бул ирет курулуш иштери боюнча өткөн жолкудай чыр-чатактар болбойт деп убада кылууда аткаминерлер. Бул ишти архитектура, курулуш жана турак жай коммуналдык чарба башкармалыгы көзөмөлдөп, мекеменин жетекчиси жоопкерчиликти өзүнө алаарын айтууда. Объект мындай жергиликтүү градсоветтен дагы тиги республиканский градсоветтен да эки жолу каралып, мындай аябай бир ошо чет мамлекеттен келген коноктор дагы мындай биз өзүбүз Кыргызстан сыймыктана турган объект болсун деп, ошол эки жерден жанагы отделкасындагы ошол экинде жакшы кымбат долговечный материалдарды жасайлы деп, ошол экинде көп вариантына карап отуруп, ушул вариантка токтодук. Ал ортодо көчмөндөр оюндарын өткөрүүгө коммерциялык банктар менен ири ишканаларды мажбурлап акча бөлдүрүп жатышыптыр деген маалымат тарап кетти. Бүгүн бул маалыматты ишкерлер өздөрү жокко чыгарды. Алар өз ыктыяры менен ар тараптуу көмөк көрсөткөнү жатышыптыр. Атүгүл Демилге бизнесмендердин өзүнөн чыкканы айтылды. Мында ишкерлердин да кызыкчылыгы бар экен. Бул оюндарга генеральный партнер эмес, башка дагы биздин өздөрүнүн проекттерибиз бар. Биз ардагерлерди колдойбуз, спортсмендерди колдойбуз. Мен дагы айтып кетерим, бул дагы иш-чараны эмес, башка дагы оюндар болсо дагы Кыргызстан деңгээлинде өткөн биз колдоп жүрөбүз, дагы колдойбуз. Компаниянын өзүнүн Кыргызстанга, кыргыз элине берген салымы деп ойлойм. Мындай практика башка өлкөлөрдө да бар дешет ишкерлер. Мындай Демилгени президенттик аппаратта колдоп берген. Мээрим Ташыбекова, Асхат Ибраимов, НТС.